Bizge belgülüğü bolgondoy sizlerdin arıñızdarda vaksinalar efektifsiz, vaksina jürgüzünün özünün bir korkunuştarı bar degen adamdar bar. Albette biz sizlerdin tınçsızdanuuñuzdardı tüşünüü menen kabıl alıp, birok oşol ele mezgilde belgilep ketişin nerse bul vaksina ölüm uçurlarının azaytuuga alıp келерин айта кетишибиз керек. Sizlerge belgülü bolgondoy, altın ala jürgüzülgön эсептөөлөргө ылайык COVAX механизмин алкагында COVID-19'ga karşı эмдөөгө алына турган болжол менен 1 миллион 200 адам аныкталды. Бул өлкөнүн жалпы калкынын 20% түзөт. Ушул учурда эмдөөнү этап-этап менен жүргүзүү маселеси каралууда. Биринчи кезекте саламаттыкты сактоо тутумунда иштеген медициналык кызматкерлерди, андан кийин жумушта байланыштуу тобокелдик тобуна кирген жана калкты тейлөө кызматын көрсөткөн адамдарды эмдөө пландаштырылууда. Белгилүү болгондой, Кыргызстан COVID-19'ga каршы вакциналардын жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуучу глобалдык механизм COVAX'ка кошулду. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматына ылайык, бүгүнкү күндө COVAX механизмин алкагында 9 талапкер вакцина жана алдын алуу баалоодон өтүп жаткан дагы 9 вакцина өзүнө камтыган дүйнөдөгү эң ири жана ар түрдүү COVID-19'ga каршы вакциналары бар портфелине ээ. COVAX'ка мүчө өлкөлөргө эгерде өлкө талап кылынган катуу критерийлерге жооп берсе, бул өтө суук чынжыр менен камсыз кылуу -70 градус. Анда Pfizer вакцинасы менен камсыздоонун чакан биринчи толкуну калктын 0,25%'ына камсыз болушу мүмкүн экендиги жөнүндө кат келип түшкөн. Белгилеп кетүүчү нерсе, Кыргызстанда профилактикалык эмдөөлөрүн календарына кирген вакциналардын муздак чынжырын камсыз кылуунун алкагында 2122 дана адистестирилген муздаткыч жабдуулар иштейт. Алардын ичинде 79% +2 +8 градуска чейин температураны кармап турууга ылайыкташтырылган муздаткычтар, -12 -15 градуска чейин температураны кармап турууга ылайыкташтырылган муздаткычтардын саны 18% түзөт. Ал эми -15 -20 градуска чейин температураны кармап турган муздаткычтардын саны 3% түзөт. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги COVAX механизмин алкагында мындан ары дагы дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун вакциналарга байланыштуу сунуштарын кароону улантат. Тобокелдик топторун этап-этапы менен эмдөө маселесин дагы карап, тереңирээк бул боюнча изилдөөлөрдү жүргүзөт. Вакциналарды жана муздаткычтарды жабдуулар сатып алуу боюнча бүгүнкү күндө эсептөөлөр жүргүзүлдү.